Жок, мындай деп эсептебейм, потому что эми мындай да, политсовет өзүнчө эле отуруп чечсе, бул маселе болбойт да. Съезди агар политсовет бир чечим чыгарыштан алдын ала партиядаштар менен да макулдашыш керек да. Партиянын мүчөсү биякта калып, бир 3-4 киши биякта өзүнчө бир маселе чечсе, анда мен маселе туура эмес деп билем. Ошондой болуп атат да бүгүнкү күндө. Бир группага бөлүнүп, группа башка маселени чечип атат, дагы бир группа башка маселени чечип атат, ошон үчүн келишпестик келип чыгып атат. Ар бир кишини өзүгө жараша айтайын, сый урматы болуш керек да. Ошо ар бирге өзүгө жараша ал дагы партиянын мүчөсү болгондон кийин аны өзүнүн ою бар. Аны дагы чакырыш керек, аны дагы макулдаш керек. Ушундай маселе чечилет. Бөлүнүп алып андай чечилсе, мында ушундай талаш тартыш боло берет да. Элдин арасында дагы түшүнбөстүк болуп жүрөт. Кудай кааласа, баардыгы жакшы болуп кетет деген менин оюм бар. Бунун үчүн жакшы партия, СДПК партиясынын мүчөлөрү дагы не только депутаттар, ылдый жакта турган мүчөлөр бар. Алар ишенип ошо партияда депутат кылып, депутаттарды көрсөткөн, шайлашкан ошол мезгилде. Ошолар дагы оюну билиш керек да, ошолардын оюну кандай бүгүнкү күндө ылдыйраак түшүш керек да, ылдыйдан билиш керек кандай болуп атканын. Сиз демек жанагы Атамбаевсиз КСДП деген кыймылды колдобойсуз, э? Жок, мен айтайын, азыр өзүнчө эле ушундай кыймыл кетип атат да. Биз бул кыймыл боюнча эч нерсе билбейбиз. Мындай кыймылды биз колдобойбуз деп айта албайм. Мындай партия өзү топтолуп туруп чечиш керек маселени, ошондо жыйынтык келет.